Капиталдык оңдоодон өтөт деп айтылбады беле? Коомчулукта чуу жараткан иликтөөнүн автору журналист Элеман Карымшаковго Баткенде курулуп жаткан үйлөр тууралуу жеринде маалымат берилди. Президенттин администрациясынын маалымат кызматы кан төгүлгөн Баткендеги көмүскө кызыкчылыктар артында Туманбаев турабы деген иликтөөгө атайын каралоо жана элдин кыжырдануусун жаратууну максат кылган деп баасын берди. Журналист ошол өзүнүн катачылыгын мойнуна алып, ушул жерден төгүндөп баштапкы окуяларын төгүндөп журналистиканын этикасын сактайт деп мындай ишенем. Биздин максат ошол маалыматты өз учурунда алып келип, нааразычылык жаралып аткан коомго чындыкты жеткирип коёлу дедик. Биз бардык темада ушундай ыкчам анан ачык болушубуз керек. Бир жума 10 күн алдын эле сүйлөшкөнбүз. Ошондо Ал эми журналист Элеман Карымшаков иликтөө даярдалып жаткан учурда тиешелүү жактар убагында маалымат бербегенин айтат. Анын иликтөөсү үйлөрдүн сапаты жана ага бөлүнгөн каражат тууралуу эмес, курулушту жүргүзүп жаткан компанияга аткаминерлердин байланышы жана мөөнөтүнүн кечигүүсү жарыяланган дейт. Иликтөөнүн максаты президенттин койгон тапшырмасы убагында аткарылган жок. Жаңы жылга чейин деген. Жаңы жылга чейин эки үйдү гана куруп бүттү деп госстрой айткан мамлекет курушса кетти. Ошого таянып жаздык. А жетекчилер канча үй курулганын сурайын десек жооп беришкен жок. Ошол андан кийин башкы подрядчы компания менен Каныбек Туманбаевдин кандай байланышы бар? Бир нече байланыштары бар экен. Бул ушул жерде кызыкчылыктар болушу, конфликт интересов болушу мүмкүнбү деген суроону салганбыз. Аталган иликтөөдө көрсөтүлгөн Каныбек Туманбаев Аманат курулуш компаниясы менен эч кандай байланышы жоктугун айтып, тендерден төмөн бааны көрсөткөнү үчүн аталган компания үйлөрдү куруу укугун алган дейт. Чек арада талкаланган үйлөрдүн курулушуна бөлүнгөн акча каражаттары ачык айкын бөлүнүп берилгенин билдирди. Аманат курулуш мен эч качан тиешем жок. Биринчиден болгондогу эмес. Бул 2021 жылы сатып алынган компания экен. Аманат курулушту кандай тандоон? Аны мен тандабайм. Аны ушул Гостройдун мурунку жетекчисинен сураш керек, кандай тандап алган. Гострой тендер өткөргөн. Тендердин негизинде эң арзан бааны бергендигине байланыштуу мына ушул компания толгон. Тажик аскерлеринин кол салуусунан талкаланган үйлөрдүн курулушу өткөн жылдын октябрь айында башталган. Бүгүнкү күндө 100 үй толугу менен бүткөрүлүп, ээлерине тапшырылды. Март айында курулуш иштери толугу менен бүткөрүлөт. Калган жумуштар калган үйлөрдө 318 үйдө жалпылап айтканда 80-85% барып бүттү. Мамлекет тараптан берилгени ушу 1 миллиард 400 миң тегерегинде. Ошол акчалар 1 миллиард 300 миңге берилген ген подрядчикке, ошо субподрядный организацияларга баарына таркатылып берилген. Ушул үйгө керектүү буюмдарды алып аласыз деп турмун, 100 миң акчаны сизге тапшырып коеюн. Турак жайлары тапшырылган жарандарга эмеректерди сатып алуу үчүн гуманитардык жардамдардын эсебинен 100 миң сомдон тапшырылууда. Буга чейин убактылуу башка жайда жашап туруу үчүн 200 миң сом бөлүнүп берилген. Чек арада жабыркагандарга жардам катары облустун атайын эсебине 300 миллион сомдон ашуун акча топтолгон. Нургазы Жайнаков, Регион телеканалы, Баткен облусу.